Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, ат күйөрмандар, акелер, үкелер. Мынакей, ак тулпар айтмакчы, кереметтүү Тоскоолдун жери дегендей, өзүнүн Тоскоол, Ленин жолунун Тоскоолу, Тоскоол токой чарбасы дейт го. Ошол мынакей, жана азыр ушул жерден бир зор ат чыгарабыз, кудай кааласа. Бул жак Шыңгыма, мына Сары жак, Жылкы Коргон, Жылкы Коргон. Эгеси Россияда экен. О жака өтүп алайлы, экен ой, бери сал ылдыйшыраак экен дейин. Азыр өстүрүм десем болот. Жазга эки асы экен. Жакында эле коюпсуң да көккө, а, үкөм? Болду, ушул жерден мынияка көздөп бир бастырып тур, үкөм, а. Мынакей, Тоскоолдон. Бул ат өзү Ленин жолдо Максат үкөмдүн аты, Жөмөлөдөгү Максаттын 96. Өзү Россияда экен. Ака, Тоскоолго көккө коелу деп Тоскоолго берирдим эле тагаларыма дейт. Көккө койгондо канча болуп калды эне? Бир жума болуптур көккө койгонуна. Улагы бир эки эле салынган дейт. Максат өзү улакты эле чаппайт, анан өзү барганда бир эки эле мындай салып, келеге салып койчу эле. Келеси жакшы дейт, жүгүргөндөрү күлүк жылкы дейт, өтө курч дейт. Анан бир эле айыбы дейт, ушу барганда корулдай берет дейт жанына барганда. Өтө деле корсо эмес дейт. Только барганда корулдайт дейт, анан жанына барып кармагандан кийин унчукпай эле калат дейт. Анан такага алдын кол менен көтөрүп такалата берет дейт. Аркасы асмай дейт, асып такалатасың дейт. Бул аттын атасы биздин Ленин жолдо эски Масыда Миташ деген акабыз бар. Ошонун бир чоң чырайлуу караты бар эле. Мен ол каратка дагы клиент алып келгем. Байыш Ниязовдор келип 600 миңби, 700 000 сом кылганда бербей койгон эле. Кийин эмне болду, ошол боюнча мен дагы сыртта жүрүп көрбөй калдым ал атты. Азыр дагы бир капкара карагашка баласы бар. Бакаштан алган, а? Тааныйсыңбы ошону? Ооба. Ошол менен бир тууган экен ошо Бакаш саткан карагашка ат менен. Миташ аба өзү алган аны, а? Ошентсе керек эле, ооба. Өзүнүн атынын баласы деп. Кышта алып чаап жүрүшкөн эле буларга. Ошол Миташ аканын каратынын баласы экен бу. Жашы эки асый болуптур. Бою где-то 50тен ашыгыраак, 55ке жет ушундай экен. Азыр жакындан кабак башын алып тартып берейин. Анан кийин каккылап, чапкылап көрсөтүп берейин, а. Мына жерде азыр эле 5-6 тай келип калды эле. Сал такыраак экен. Айгырга коем дегендер болсо дагы, мындай кунан бышты нелерге койсо болот, мына көкүрөк башы ат көккө койгонго сал мындай чозула түшүптүр да. Бирок өзү нык ат экен мындай. Мындайча айтканда, Максат Россияда жүрүп эле курукта тура берсе эми ат минилбей ушинтип калат го мындай. Мына көккө койгонго созула башталыптыр. Өзү жакшы нерсе экен мындай. Субак экен. Анан мына аркаңкы саан көчтөрү, казыктары күчтүү экен да. Мага ушундай аттар жагат өзү, аркалары мындай. Жиликтери жоон, күчтүү. Көкүрөгү мынакей, алдылары жакшы экен. Акчасы 220 000 сом кеми бар деди, а? Жакшы түшүрүп берем, ака, дейт. Жакшы, мына эле интерес кылып, соода кылган, алам деген адам болсо дейт. 220 000 сом. Газды бассаңар болот, жигиттер. Курчураак нерсе экен. Бир мындай 5-10 метр чаап каккылап койбойсуң экен, оңго солго буруп. Айт жаны. Ордунан алат го. Тормозду карап болот, тормозду. Учат экен жаныбар. Андан да кызыктуусу бар экен го. Мына жаныбар ушу менен бирге келиптир да. Эң оңор чоң эмес экен бул. Мындай оозун какчы ордунан о. Мына башын алгандары эми жакшы экен. Жигиттер, 220 000 сом экен. Газды баскыла.